Али травертин, аппак травертиндерди сапаттуу кылып жасап берип атат. Ушундан болот, бул каттык таш болот. Тарткан травертинде кепилдиги менен өздөрү жооп берет иншаалла. Тептеги чыгып тур. Өтө шедирелигибиз туттуп калып, анча-мынчасын бекерген кой берип атабыз, а. Класс. Супер. Вообще интернетте хит болуп кетти балач. А! Бу акташтан аппак тиш салдырып алгын келет экен. Ассалам алейкум. Амансыздарбы? Урматтуу мекендештер, сак саламат жүрөсүздөрбү? Бул кадимки ак таш. Өзүбүздүн Кыргызстандын ташы. Мына ушул таштан учурда Али травертин аппак травертиндерди сапаттуу кылып жасап берип атат. Ал эми бул таш кадимки өзгөндөгү жалпак таштагы сары таш. Мындан дагы травертин татса болот. Азыр биз сиздерге Али травертиндин жасаган ишин көрсөтүп беребиз. Биз менен чогуу болуңуздар. Азыр Жалалабадка келдик туугандар. Жалалабадта мына ушул биздин артыбыздагы үйдүн сырткы фасадын бүт травертин менен кооздоп сонун кылып чыгарыптыр. Мына караңыздарчы. Машалла. Өзгөчө түс, мокрый асфальт туугандар. Мына бул менин колумдагы азыр тиштеп көргөн ак таш бар го. Ушунун күкүмүнөн травертин жасап ушундай боек кошуп, ушинтип чыгарса дагы болот экен. Сөздү Али травертинге берели. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Денсаулык жакшыбы? Алхамдулилла, өзү жакшыбы экен? Иштер жакшы. Жакшы, алхамдулилла. Өткөндө эле көрүштүк эле, а? Өткөндө көрүштүк, алдыга эми иш жакшы жасап, тилерге билинели деп атабыз. Эмне канча Европаларда жүрүп, өзүнүн убакты болубу, жасаталбы, адамы жок, тааныш билиши жок жүргөндөргө ошондой иштерди биз тавсия кылабыз, иншалла жасап берип атабыз. Кооздо мисалы арендасы дагы бар, иншалла мына кастибасы дагы бар. Мына кандай үй, чоң үй салып алып, кандай жасасам экен деп ойлонуп атканларга өзүбүз дизайнерлерден кылып жасап беребиз мисалы. Мындай бул кастин элитный кылып жасап беребиз иншалла. Сонун. Азыр эми бул эки таштын айырмасын көрсөтүп берели. Мына бул ак таш каяктан чыгат? Бу ак таш чоң алай чычканлардан келе турган мраморный крошканын ташы, өзү билесиз, гранит таштар булар. Бу мисалы без лактага өзү түрө берет. Без лактагы. Без лактагы 5-6 жыл түрө берет. Лаккени койсо үстүнө 2 жыл. Дагы гарантия 10 жылга чейин, 15 жылга чейин чозула берет. Буга. Бу дагы турат. Эми бу дагы мисалы мындан көрө кичине сапаты эмнеэрэ болгону менен уям турат. Биринчи травертин чыккан, билип атасыз. Биринчи ушундан тартпады. Азыр эми ак травертинге өтүп кетти, э? Акка өтүп кетти. Бул ошол эле таштын бая майдаланып күкүм болгон, э? Мына бул жакта үлгү катары туугандар баклашкага салып коюптур эми кардарларга барганда ушундай күкүмдөн травертин жасалат деп үлгү катары көрсөтүп берет экен. Кааласаңыздар бул жерге мына төгүп деле көрсөтүп беребиз. Мына ушунун майдасынан болот, мына зарылары бар кичине, мына жалтырап ичинде жалтырап мына күкүнө шуну шунун майдасы бул. Ушундан болот, бул каттык таш болот, өзүбүздүн сайда таштага пишиги болот, кумшубакка кылынган. Мисалы ошондой каттуу, эми буну айырмасы, экөөсүнүн айырмасы ошондой айырмаланат да мисалы. Бул каттуураак таш болгону менен жумшаараак таш. Бул дагы. Мына бул кадимки сары таш. Жалпак таштын ташы, э? Бул жалпак таштын ташы бул. Мына муну караңыздар. Мына. Эми буну түсү дагы мисалы көпчүлүккө сарыгы жакат мисалы. Эми буну ташы мындан караганда кичине жумшаараак болгону сабабынан буну кичине арзаныраган жасалат. Мынага караганда бул слою азыраган болот бул. Буныки мисалы азыраак болот. Бул кымбатыраак болот кичине 1-2 сом. Слою дагы 4 слой болот. Бул 2 слой болот. Лак же экөөнү бирдей эле кетеби? Хааласа 2 слой лак кылып беребиз. Хааласа 3 слой лак кылып беребиз. Уну сүйлөшүп туруп өзү үйдөгүсү менен келишкен кандай кааласына жараша. Акчасына жараша. Акчасына жараша болот баардыгы. Эми мисалы көпчүлүк бизге 500 сом, 600 сомдон десек, бирөөгө айтат 600 сом дейт. Ар ким неге арзан болот иштесеңиз, буну мисалы бир сыл акидан кысып койса, 100 сом арзалатып койса, устага капла берет. Үйдөгүсү билбейт буну. Кичине материалдан кысып коюшу мүмкүн. Мисалы биз мынандан 2 сыл тревертин тартып, 2 сыл лайк кылып беребиз, мындай турат. Кымбатыраак болсо. А мынандан 1 сыл тревертин, 1 сыл лайк, арзан вариант 650 сом. 2 жыл гарантия, бул 15 жыл гарантия. Эмнеге бул түрөт десе, мына жазда эрте баарда бул түрү баарда кылган эмес, мына баягы дей түрөт иншалла. Иншалла. Сонун. Анда көрсөтүүнү улантабыз, биз менен чогуу болуңуздар. Азыр суюк травертин эмнеден жасаларын биз сиздерге көрсөтүп бердик. Бул
сырьо, негизи Кыргызстандан эле чыгат, анан өздөрү травертинди дагы өздөрү рецепти менен жасайт, өздөрүнүн продукциясы, өздөрүнүн товарына, өздөрүнүн тарткан травертинине кепилдиги менен өздөрү жооп берет иншалла. Иншалла. Кана жүргүздөр. Мага мынабул мокрый асфальт, тагырагы антрацит цвет өзгөчө жакт. Ушул түс өзү мода болуп атат ка, туурабы? А? Ошо цвет мода, сыртларга мисалы кирчиман болуп мода болуп көпчүлүк жактырат шуну. Көпчүлүк кылып беребиз. Машалла. Мага караңыздар э. Сонун болуп турат. Тептегиз чыгып турат. Мунун үстүнө канча слой берилген? Мунун үстүнөн 2 слой, травертин 2 слой лак берилген. Берилген. Ага. Бирок жакшы чыгат экен да, мына паласасы кара экен. Матовый лак берилген, жалтырак эмес буга. Матовый лак берилген. Ага. Мына астына мындай оймо чыгарылып турат, мына эмне деп коёт эле муну? Версачи. Версачилер э? Комитация деп коёт. Асты гранит болуп турабы? Асты гранит болуп. Мына эми гранит аябай бири-бирине сачтат этип жакшы чыгыптыр. Анан обналичкалары. Обналичкалары дагы ушул өзүнүн түсүндө эле болуптур, а? Өзүнө кичине отличиясы кыла турган кылып кылып берди. Үйдөгү эсе шуну тандады өзү. Биз 5-6 цветти көрсөттүк. Ушунусу жакты, макул келди. Анан шуну кылып бердик. А мына бул мокрый асфальт түсү. Асфальттын түсү да. Буга эми азыркы эле ак травертинге боек кошулат да. Баягы өзү күчтүү ошо российский, германский, кытайский өзүнүн пигментлери болот, баягы алдер коллер эмес. Бу баягы жерге койгон тапан таш депи, брючетке. Ошого кошула турган күчтүү раңдар кошулат буга. Ошонун хисабынан өчпөй тур, 10 жыл, 15 жылга чейин деп алды. Тура берет. Брючеткеники өчпөй турат го, астында күнүгө эле эмне тепилет. Бу деп алды тура берет. Тура берет. Ооба. Ушундай, ушундай жакшы травертин тартыш керек болсо, булардын баасы канчадан дедиңиз? Буники аке мисал, буну 2 кило мынандан коюк тарттык, үстүнөн көрүп атасыз да, 2 кило лакты бердик. Ак мраморный 15 жыл гарантиясы менен бергенбиз. Муну 850 сомдо ичинен кылып бергенбиз. Материал ичинде, уста хакы ичинде, лесасы ичинде баардыгы алып келиши ичинде кылып бергенбиз. Тамагына өзү кылып берген бирок болду. 850 сомдун ичинде кылып бергенбиз. Мына узору менен аябай жакшы чыгыптыр. Ооба. Сон, мошунай. А демек бул үйдүн ээси көчө жагын мокрый асфальт кылган, ичин ак кылган. Ошондой кылган. Мына жагына кирпич имитациясы түшүптүр, а? Кирпич кылып берди. Кирпич болуп, анан мага сызындары, паласалары башка түс берилиптир, а? Кичине башкача траверт, ошо шу траверттин өзүнө ачыраганын кылып бергенбиз үстүнө. Эки түс менен мына көрүп турасыздар, кирпич имитациясы түшүрүлүптүр. Ошол эле бул жерде да мына обналичкалары тетиги гүлдөрү менен экен, а? Ооба, гүлдөр эле. Булардыки отдельный погонный метрге кысапланып, 100 сомдон башлап 700-800 сомго чейин уларды. Кете берет. Кете берет. Уларды келишкен халатта өтө шедирелигибиз тутуп калып анча мынчасын бекерге эм коюп берип атабыз, а мына менден сен да кылып өзүбүздө чыгат да бул нерсе. Машалла. Сонун. Бул өзү шедири, бодрый, анан март жигит да. Ошон үчүн мен алини Кудай кааласа жакында өзүмдүн үйүм бүтсө ушул сыртына али травертинге травертин тарттырайын деп атам, Кудай кааласа. Иншалла. Жагат бул жигитчи, машалла. Көз тийбесине. Э мына вообще сонун чыгыптыр. Класс. Супер. Эми ушу ушу бултур кылганбыз. Могу чоң терезелер менен вообще жатып эле калыптыр да. Муну эми бир жууп коюш керек. Өзү бул эгеси Европада жүргөн үчүн хисап көп. Ошо бул үйгө карабасыз үйдө адам жашабайт бул жерде. Бултур жазда, баарда кылганбыз. А биякта өзүнчө дарбазасы бар экен, а? Өзүнчө отдельный дарбазасы бар. А биягы башка цвет го? Буягы мисалы мына, буягыны башкача цвет кылып тандаганбыз буягыны. Буягыны. Туалетлер бүт, нары туалетлердин ичи-ичи кылып бергенбиз. Бул 01 беле? Бу 02 бул, 03 башты. 02 менен 03 өзүбүз салонун көз кылып чыгарып берген светибиз. Бул травертиндин өзүнүн түсү, дейби, а? Өзүнүн түсү бар, ооба. Өзүнүн түсү. Мурда биринчи житки травертин чыккан учурда ушул түстө жасатчу эле. Кийинен агы чыкты, анан азыркыдай серий жасап атат, э? Мына астыга мына травертин кылып бергенбиз бул туру. А мынал да травертин экен. Бул дагы травертин. Нарияга гранит болгон, буягын эми окшоштуруп карай кылып койгонбуз. Карап койгонбуз. Ишти качестволорго дагы жакшы. Эми негизи нар жактардан бери бардыгы. Нар жактардан полностью жасалыптыр, э? Полный мына туалетлерин эм мисалы мына ошо временный туалетти. Бияктарга деле ошондой тартылганбы? Туалетлерди ичине эм мына туалет полный эме ташкен форма кылып бир көзгө бир таштансын деп кылып бергенбиз. Полный бардыгы, бардык жерине тартылыптыр да. Караңыздар, э? Өзү 3 түстү колдонуптур. Көчө жакта мокрый асфальт, ичкериде
үйдүн сырты, анан дуалдардын сырты ак түстө. Ал эми мына бул короонун дуалынын сырты кадимки 001 беле. Бул ушу травертиндин өзүнүн түсү. Пай-пай түс. Зор түс. Пай-пай түс. Машалла. Зор. Аябай жакшы чыкты. Эми үйдө келсем, үйгө жакшы карак экен бирок. Мына теникаларды карап, уя-буягын карап кылган үчүн үйү мына бултурдан бери уже почти бир жылдан өттү, бир жарым жылга жакын болуп калды. Мына жаңы башты түрөт. Жаңы түрөт. Эми жакшы, жакшы сонун. Мына жактар бүтөрөй экен, а толук. Ой, эшиктердин терезелерин кое эле экен. Бу үй толук бүтөрөй экен да, значит, а? Анча-мынча келип кетип турат экен да. Мына жер тапчан, караңыздар эми. Тапчанга дагы мына жактар бүт, о, дарбазадан кире бериш жерге чейин бүт мындай рамка кылып, сонун кылып жасаптыр. Паласалар түшүрүптүр. Аябай сонун болуптур. А силерде кандай Али мырза? Мына үйдүн фундаментинин сыртын жасаганга усталар барбы? Муну гранитчи өзүбүз усталарыбыз бар, гранитчи. Мен күчтүрө кылам, меники түшпөй, көпүрө турсун кызмат кылам десе гранит кылып койса болот. Бирок мына мисалы мына аягына биз травертиндан кылып койдук, мына гранитке окшоштуруп туруп. Мына окшоштуруп. А, окшоштуруп туруп, нары жакты, биякты кылыпчы мына. Кара кылыпчы, шуга окшоштуруп. А биз мынаны өзүбүз кылып кете беребиз. Жок, мынаны биз кафел десе гранитчиларыбыз, номерлерибиз бар, байланыштырып коебуз. Өстүрмөчүлөр бардыгын өзлөрү бизден кийин жапып кетише берет. Комплект. Комплект да. Мына өстүрмө каккан балдар да бар. Микрофон менен иштеген. Ооба, ооба, бардыгы өзүбүздө. Гранит, кафел, таш баскан усталар бар. Бардыгы бар. Иншалла. Сону. Мына көрдүңүздөр туугандар. Алинин иштерин өзү буга чейин да тартып жүрдүк. Анан өткөндө буга чейин 2-1-2 чыгарылыш мурда. Мурдагы серияларда өзгөндө ушундай травертин тарткан жеринен ылайды шыбап, кайрап пистолет менен суу менен атып жууп текшерип деле көрдүк эле. Вообще интернетте хит болуп кетти балачы. Бирок жакшы бала. Командада бригада көп эле? Бригада көп, жетишебиз иншалла. Бардыгы мисалы ишти алабыз, канча адам болсо, 50-60 иш болсо дагы мисалы ишти алабыз. 3 күн, узагы 1 жума срогун алабыз. Биз өчүрүткө 2 ай, 1 ай, 3 ай деген нерсе жок бизде. Шап барабыз, ишти өлчөйбүз. Мынча-мынча объем экен, мынча сомге бүтөт экен сизге. Полный, мисалы, лесопеса, овара болбойбуз, ишти кылып жүрө берейин деп туруп өзүбүз мисалы, полный боюнумузга алып туруп акчасын. Материалды өзүбүз алып келип, жасап, чыроолу кылып, ошондой кылып ишти кыла беребиз. Үйдө келсе нагрузкабыз аңы түшпөйт, Худо кааласа. Худо буюрса, кайерге чейин барып жасайсыз? Эми биз өзүбүз мисалы, ошто өзгөндө турабыз, үйүбүз өзгөндө, үйүбүз өзгөндө. Бизге мисалы 250 км чейин барып жасай беребиз мындай бир кыл сенеде. А бирок Бишкекке мисалы, Чоң Алайга, Баткен тарафтарга мисалы, Талас талаптарга болсо, бир жол кирасын кошуп берип коёт кичине. Нака ашып калат. Лекин Кыргызстан бардык жерге бара беребиз. Чоңураак объекттер болсо деле жасай бересиңби? Бала бакча, мектептер болсо деле сырттарын жасай бересиңби? 3 этажга чейин, 3 этаж, 4 этажга чейин жасай беребиз. Дом боло турган болсо, бизге биз балдар частный эле кылышат. Түшүнүктүү. Жакшы экен. Мен анда жыйынтыктайм. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, кадырман калайык журт, тез кабардын көрүүчүлөрү. Мына 2 жылдан бери Али инибиз менен мамиле кылып жүрөбүз. Тааныш да болуп калдык, ага ини болуп калдык. Жасаган иштерин көрүп жүрөбүз. Бир нече ирет ушундай жасаган объектилеринен барып тартып көрсөттүк. Бирок артынан бир жаман сөз уккан жокпуз. Эми жумуш учурунда кээде ар кандай сөздө да болуп калышы мүмкүн, туурабы? 100 адамдын ичинде бир адам менен пикириңиз келишпей калышы да мүмкүн да. Ар кандай учурлар, ар кимдин мүнөзү ар түрдүү да. Бир жакшына жумушун жасап берсеңиз деле ошону туура эмес кабыл алышы мүмкүн. Акча бербесли үчүн ар деген ойлой тургандар бар. Бекерге кыл берсеңиз дагы жакпай тургандар бар. Эми адамзат жерге түшүппүз, бирдей түшпөйбүз бардыгыбыз. Бири күнөөкөр, бири күнөөксүз болуп жашабайт баары. Бирок эми артынан бир жаман сөз уккан жокпуз, Кудайга шүгүр, жакшы бала. Эми тарттырыш керек болсо, травертинди тарттырып, үйүңүздөрдүн же башка курулуштарыңыздардын сырткы фасадын кооздоп, сонун кылып бүтүрүп алыңыздар. Кыскасы, Али травертин сиздердин кызматыңыздарда. Бир эле ак же анагы травертиндин өзүнүн түсү же мынабул түс эмес, башка көк, жашыл, шоколад түс, кызыл түс бүт кылып бере бересиз, а? Хамелеон десе хамелеон, любой түс кылып бере беребиз, анын айырмасы жок. Өзү тандаган светти болсо болду бизге. Иншалла. Сонун экен. Мына ушунча травертин тартып жүрүп, мына ушул түстү биринчи жолу көрүшүм. Бул мен үчүн жаңылык болду туугандар. Анда жыйынтыктайбыз. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Тарткан травертиндер үйүңүздөрдүн сырткы фасады дал ушундай Али травертин менен пай-пай болсун туугандар.